Алайл мен машинама мен такалып эле анан муунтуп кирди да, мен чынымды мойнуман алып эле муунтуп аябай момундай болуп мен эмне кыларымды билбей калдым аяктачы. Анан жулмалап кийимдин баарын жулмалап аябайчы ушинтеди. Аябай ушундай ачуусу келип эле, сен деген эмнеге рульга отурасың, машина айдаганды билбесең деп эле мен опуза алып эле мындай сабап ичүүдөй болгон мындай аябай келди да. Мен муну байкадым да ошол аялдан кийинчи, мындай көп акча тапкан аял мындай биз көктөм сүйлөп калат окшойбуз деп ойлойм да мындайчы. Ушундай мындай акчасы бар, коомдо кандайдыр бир статусу бар адамдар ойлойт да башка бир карапайым адамдарды, мындай алардын укугун тебелеп мындай көз жаздымда көңүл сыртында калтыргысы келе берет да.